Смарт Карго санариптик платформасынын жардамы менен жүк ташуучу унаалардын чек арадан өтүү убактысы 30 мүнөткө чейин кыскарат. Тармактык министрликтин маалыматы боюнча, жүктөрдү ташуу азыр толугу менен автоматташтырылган. Жаңы система QR код аркылуу жүк маалыматтарына заматта жетүүнү камсыз кылат жана документтерди автоматтык түрдө текшерет. Жалпысынан алганда, өлкөдө транспорттун баардык түрлөрүн бириктирген биримдүү электрондук транспорт системасы бар. Бірыңғай интеллектуалдық көлік жүйесі. Бирдиктүү интеллектуалдык транспорт системасы, е-транспорт түзүлүүдө. Платформа КазТэктин негизинде курулуп, транспорттун баардык түрлөрүн бириктирет. Бул маалыматтарды чогултууга, иштетүүгө, жол кыймылынын агымдарын алдын ала айтууга жана чечимдерди автоматтык түрдө кабыл алууга мүмкүндүк берет. Дүйнөлүк баалоолор боюнча транспорт тармагы маалыматтардын эң ири генераторлорунун бири болуп саналат. Ең ірі генераторларының бірі. Өлкөнүн айыл чарба тармагы да реалдуу убакыт режиминде көзөмөлдөнөт. Казакстандын Дан консорциуму баардык өндүрүштү башкаруу үчүн биримдүү санариптик системага өтүп, маалыматтарды жаңырта баштады. Жаңы система эл аралык NDVI спутнигин колдонуу менен жасалма интеллектти колдонуп, себүүдөн баштап түшүм жыйноого чейинки бүт процессти талдайт. Акылдуу башкаруу куралы чыгымдарды азайтып, натыйжалуулукту жогорулатты. Учурда өкмөт айыл чарба тармагындагы баардык маалыматты бир жерде чогулта турган е агро өндүрүш комплекси деп аталган улуттук платформаны иштеп чыгууда.